Так. Кыргыз Республикасынын Ички иштер министри. Эй, чоң кыз. Эмне болду? Я? Түшүнбөдүм, эмне болду? А? Эй, чоң кыз, эмне ыйлап атасың? А? Эй, сүйлөй аласыңбы? Эмне болду? Эмне ыйлап атасың? Эмне болуп атат бул жерде? Вы понимаете, что атат, вы понимаете. Канча жаштасың, карындашым? 17. 17 жашта. Эмне болду? Эмне ыйлап отурасыңдар? А? Бул эмне бул жерде отурат я? А сиз биякта дежурныйдабы? Эмне муну ачып неме кылып койбойсуңар, карап койбойсуңар? Алсам. Сиз келип обращение кылса, эч ким карабай атат да. Вы понимаете, вы понимаете, жүргөн эмесмин, байке. А эмне болду? Эмне ыйлап атасың Мен сен? таксиге чыккан болчумун. Анан? Ал мени үйгө жарыбызга жеткирген болчу да. Анан? Анан келип алып, мен сага монча акча берем, 5000 сом берем, 6000 берем. Мен сага жаттым деп нелерим өпкүлөп эле кетип атат. Буларга эмне деп, монтип буга такси, монтип мен шлюха деп атат деп айтпай эле телефонумду уурдатып бердим, такси алып койду деп айтсам, булар келип алып телефонду чөнтөгүмөн таап алып, мени түртүп, кайра монтип алып, камера алып чыгарып койду бул жака. Ал не имеет права такси мени монтигенде, не имеет права. А булар сени кабыл албай койду арызыңды. Ооба. Такси мени ошентип атат, мен такси менен шлюха ушинтип кыйнап, мени ушинтип койду деп айта албайм да, түшүнөсүзбү? Обида просто, мага обида. Видеокамера снимайте, вы понимаете, мен шлюха эмес, просто надо быть таксиге эмнеге антип айттың, нормально эме кылбайсың, бул жашы жерде эле экен го деп айтса болот да, туурабы? Кайра видео снимайте, блин. Дежурный чакырсаң? Просто аке, бул начальник ичи убагында мени тааныйт да, ошол үчүн кылбайт да. Эмне формачан баары ушундай. Начальникке эмне, эч ким духу жетпейби? Ошо карабайбы, блин. Мени адам өзүмүн, айке, карасаң, такси мага ошо неме кылып атат. Так, жаш кыздын укугун эч ким карабайт. Көчөдө бирөө келип жалоба кылып атат. Звонокту бассам, ачпай атат. Кайра мен түртүп, мени сөктү, заебал деп карабайм деп атат. Все, келсеңиз телефонго и так чыгасыңар эми. Уже тартылды баары, чыгасыңар. Бүгүн число бар да, келсеңиз бери. Сиз өзүңүздү тааныштырасызбы же тааныштырбайсызбы? Жок, сиз бияка карап койбойсузбу, ачпайсызбы бул? Биякта жарандар кайрылып атат да. Я? Жок, муну карайсыңар, карабайсыңарбы?